Ош шаарынын Көкүмбий көчөсүндө жайгашкан жеке менчик Байкөл мончосунун суу казаны жарылып өрт чыкты. Тилсиз жоодон жалпы 7 адам жабыркап тез жардам менен ооруканага жеткирилгени кабарланды. Учурда бардык жабырлануучулардын абалы дарыгерлер тарабынан текшерилип, амбулаторлук дарылануу үчүн үйлөрүнө чыгарылды. Байкөл мончосунда болуп өткөн окуядан кийин бизге 6 жаран кайрылды. 6 жаранга тең тиешелүү медициналык жардам көрсөтүлүп, дартаптар коюлуп, амбулатордук дарылоого жөнөтүлдү. Оларда кандай эме болду? Оор баа бердиңиздер? Канчасы оор, канчасы жеңил болду? Же бардыгы эле жеңил болду? Жеңил жаракат алышкан, ошол себептен амбулатордук дарылоого жөнөтүлдү. Эми негизинен бир аялдын ошол сол колунун сөөктөрүнө сынык бар, ага гипс тагылды. Окуя тууралуу өрт өчүрүүчү кызматына түшкү саат 2 чамасында кабар келип, жерине дароо өрт өчүрүүчү кызматкерлер тартылган. Алдын ала маалымат боюнча өрттүн чыгуу себеби суу кампасынын бош болгонунан улам болгон. Бул боюнча атайын комиссия түзүлүп, тергөө иштери уланууда. Бүгүнкү болгон боюнча өзүңөргө белгилүү болгондой, саат 2-ден 4 мүнөт өткөндө бизге Байгазы деген жараныбыздан телефон чалуу келип түшкөн. Ошонун негизинде биздин өрт өчүрүүчү куткаруучуларыбыз ыкчам түрдө чыгып, ошол 2-ден 10 өткөндө жеринде болгон ошо Байкөл деген мончонунга барышып, өрттү өчүрүүгө катышкан. Ал жерде өрттү ошол замат эле өчүрүп бүтүшкөн. Ал жерде жанагы ошол мончонун ичинде жана парилка деп коебуз, ошо парилкада суу болгон эмес. Болбой калганда ошол мончонун иштеткен адамдар көңүл бурбай алганбы? Себеби ошондо парилкада суу болбой калып, ошо кургап, тиги эме атылып мындай вызырып болгон да. Белгилей кетсек, аталган мончо боюнча жергиликтүү жашоочулар тиешелүү кызматтарга бир нече жолу арыз менен кайрылып келишкен. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.